өлкөбүз агрардык өлкө. Кыргызстан тоолуу агрардык өлкө. Элибиздин дээрлик 65% элетте, айыл жерлеринде жашайт. Андыктан бул университеттин өлкөбүзгө мааниси өтө жогору, орду абдан көрүнүктүү. Андыктан университетке биз чоң көңүл бурушубуз керек. Мына айрыкча замандын талабы, чакырыктары ушул болуп атат. Мына ветеринардык медицина боюнча айта турган болсок, биздин элибиздин саламаттыгы чың болуш үчүн, жакшы болуш үчүн биринчи кезекте биз ветеринардык тармакты өнүктүрүшүбүз керек. Эгерде өзүңүздөр билесиздер, оорулардын дээрлик 90% азык түлүктөрдөн, тамак аштан, ошол жугуштуу оорулар ошол аркылуу жыгат. Мына таза эт жешибиз керек, таза сүт ичишибиз керек, таза быштак жешибиз керек. Мындайча айтканда, ветеринардык медицина алдыга кетиш керек. Эгерде ошол ветеринардык медицинаны биз алдыга чыгарып, негизги көңүлдү бөлүп алсак, мен ойлойм, бүгүнкүдөй биздин ооруканаларда, керебеттерде орундар бош болот. Бүгүнкүдөй кезек күткөн жарандарыбыз, ооруларыбыз аз болот. Жылдын аягында ушул университеттин ректору агайды мен өзүм чакырып сурадым. Бүгүнкү күндө агрардык университеттин материалдык техникалык базасы кандай болот? Ага чейин мен өзүм көрүп кеткем, бирок бизден эмне жардам керек десем, айтты, ушундай бизге бир заманбап компьютерлерден жардам берсеңиздер жакшы болот эле деп башка дагы маселелерди айтты. Бирок орчундусу ушул окшогон маселелерди баса белгилегендиктен мына биз куру келбей бүгүн агрардык университетке 1 миллион сомдук жалпы баасы мына компьютерлерди алып келдик сиздерге. Бул чек эмес. Анан жана ректор агайыбыз аябай жакшы сөз айтты, Рыспек Зарылдыкович. Стипендианттар боюнча президенттикин, Баляндыкын, мына ушуларды карап отуруп, бир мотивация катары мен айтат элем, ушул университетке 7 факультет бар экен. Ар бир факультеттен 2 студент болгондо 14 болот экен. Анан эми 14-тү тегеректе 15 кылып, ар бир студентке 20 000 сомдон 300 000 сомду ушул стипендия катары май айында ушу окуу жылы аяктап атканда мен төраганын фондунан, өзүмдүн фондуман бөлүп берем. 300 000 сом студенттерге. Эң алдыңкы жалаң 5 менен окуган 15 студентке 20 000 сомдон. Андан кийин бул студенттерден эң маанилүү, бардык ушу агросекторго маанилүү, ушул 2 окутуучуга илимий эмгектерин жайылтуу үчүн, балким бир методикалык окуу куралдары боло турган болсо, сиздер сунуш берсеңиздер, мен 2 окутуучунун ошол эмгегин бастырып китеп чыгарып берейин. Ага 100 000 сомдон 200 000 сом 2 окутуучунун илимий эмгектерине. Анан студенттерге мен айтат элем, жакшы окуп, ушул өлкөбүздүн эртеңине кол кабыш кыла турган мыкты адистерден болууга аракет кылыш керек. Университетибиз дагы кадыр баркы зоолоп, кыргыз элине, кыргыз мамлекетине кызмат кылган уюткулуу, касиеттүү, жогорку жайлардын бири болот деп мен терең ишенем. Рахмат.